رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatlı cemaat, hurmatlı mümin Müslüman bir tuğandar, dağı bir paygamberler tarihi, paygamberlerden sirası, ömür bayanı, alardan kovumdoruna, yerlerine cetkirgen uşul din yolundağı meyneti, işleri turalı canı bir savaş baştayız. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala mahluklarda caratıp kebirlerinin abzel kılıp koydu. Misala adamlarda caratıp alardan arasından paygamberlerde tandıp alarda bardık adamlardan abzel kılıp koydu. Adamlardan en abzeli bunlar paygamberler buladı. Canan şunda ile Allah Ta'ala cerdi de birbirinin abzel kılıp koydu. Misala Mekke cana Madina şaharı, Nauşul iki şahar, Mekke Medina. Bu ıyık yerler olup sanaladı. Başka yerlerge karaganda, başka yerlerge karaganda. En abzel cana berekeli ıyık mekender yerler olup sanaladı. Kudumuşunda ile Allah Ta'ala zamanlarda dağı caratıp, zamanda dağı birbirinin abzel kılıp koydu. Bir yıl içindeki, buna bir yılda 12 ay bol oturgan bolsa, Nauşol 12 aydın içinin Ramazan ayı, aylardan en abzeli olup sanılat. Allah Ta'ala ilk Kur'an'da aytat, Estaizu billah, وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَرُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ. O Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin Rabbin kalağanın caratat, cana kalağanday tanda olat. O adamlar silerde ihtiyar doluk degen nerse yok. Paygamberlerde tanda olu da, cana bir cerde ıyık sanudu, bu adam balasına tanda berilgen emez. Allah Ta'ala Mekke Medina şaharını ıyık şahar dev atadı mı? Bu oşol iki şahardan başka yer ıyık bolup sanalbaydı. Mekke Medina şaharı en ıyık şahar. Cana aylardan içinin, zamanlardan içinin buna Ramazan ayın Allah Ta'ala ıyık, Ramazan ayı buna berekeli Ramazan ayı deyip, Ramazan ayın ıyık ay deyip tandav aldı. Bu Allah'tan kalosuna tanıdık, Allah'tan işine tanıdık bulgun oşol iş bolup sanalbaydı. Buna oşanlıktan adam balası özünçü bir aydı ıyık sana olmaydı. Bir yerde bir mekende ıyık tutu olmaydı. Allah Ta'ala özü kalagan pendelerin içine buna paygambarlarda çıkardı. Özü kalagan yerde ıyık sanıp koydu. Cana özü kalagan zamanların içinin bir aydı Ramazan ayın Allah Ta'ala ıyık ay deyip belgilep koydu. Buna oşanlıktan paygambarlar oşol turalı, paygambarlar turalı hikaye kılıp bergen kıssalardan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem paygambarlar turalı hikaye kılıp bergen, aytıp bergen, bayanda bergen kıssalardan, hikayelardan savaq kılığını çeştik. Antikeni internet tarmaklarında oşol paygambarlar turalı hikayeler, bayandamalar aytılat. Birok alardın kebirinin негизи жок, эч бир хадиске негизделбеген баландай түкүндөй деп айтыла берет. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып берген кыссалар анык
акыйкат вахий менен айтылган. Анткени пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям "Ва янтыку анил хава ин хуа илля вахий юха". Пайгамбар авадан сүйлөбөйт. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Аллах таала вахий кылган нерсени сүйлөгөн. Мына ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып берген хикаялар, пайгамбарлар тууралуу жана ошол тарыхта өткөн адамдар тууралуу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып берген хикаялар, кыссалар бул акыйкат болуп саналат. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып берген хикаяларда, ошол баяндамаларда момундар үчүн ибрат бар, сабак бар. Хадистердин негизинде окуп, андан пайдаларды алганга аракет кылабыз. Бул тууралуу айтыла турган маселени бир канча түргө бөлүү мүмкүн. Биринчиси пайгамбарлар кыссаларынан кыссалар, экинчиси Бани Исраил тууралуу кыссалар жана өтмүштөгү кыссалар, хикаялар жана сахабалар кыссаларынан кыссалар, Куран кыссаларынан кыссалар, Куран хикаяларынан хикаялар. Муну бир канча бөлүктөргө бөлүп өтүү мүмкүн. Мына ушул айтылган ошол бөлүктөрдүн, бөлүмдөрдүн ар бирине ондогон хадистерди, бир нече хадистерди келтирүү мүмкүн. Мусулман киши хадистерди, аяттарды окуган кезде токтолуп, ошол хадистин маани максатына ой жүгүртүп, түшүнүп окуганга аракет кылуусу керек. Анткени аят хадистер бизге каратылган, ошондуктан биз ошол аят хадистерден пайда алганга аракет кылуусу керек. Пайгамбарлар тууралуу жана башка хадиске пайгамбарлар тууралуу хикаяларды угуп, хадистердин негизинде окуп үйрөнүп алсак, кээ бир адамдар менен отуруп калган кезде ошол сөздү, ошол тилди гыйбатка бурбастан, ошол орундарда, ошол отуруштарда адамдар менен, достор менен, туугандар менен, жакындар менен чогулуп калган кезде ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өз хадистеринде айтып берген пайгамбарлар тууралуу айтып берсек, бул үчүн биз үчүн сооп болот. Мындан биз көптөгөн пайдаларды алабыз. Ошондуктан ушул пайгамбарлар тууралуу айтылган кыссаларды, хикаяларды хадистердин негизинде окуп үйрөнүп алсак, өзүбүз үчүн эле жакшы. Эми мурда алымдар бир хадистен бир нече пайдаларды алганга аракет кылышкан. Мисалы үчүн Ибни Дакик рахимахулла Шарху Илман китебинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошол ит тийген идишти "Иза валага фихил калбу ан ягсилаху саба марратин улахунна биттураб". Эгер силердин идишиңерде ит жалап кой турган болсо, ит ошол тили менен тийип кой турган болсо, аны 7 жолу жуугула жана ошолордун бирөөсүн топурак менен жуугула деген. Мына ушул хадистен Ибни Дакик рахимахулла 100 ашык пайданы алган экен. 100 артык пайданы алганы анык. Мурдагы алымдар бир хадистен 60, 50, 60 мына ушундай чамалап, мына ушундай хадистерден пайдаларды келтиришкен. Мисалы үчүн кассаптар бир койду, мисалы үчүн 20 кг, 25 кг же 30 кг чыгат десе, ошол кассаптар ошол койду килосунда, канча кило чыгуусунда 1-2 кг эле адашпаса, ошол көбүнчө туура чыгат. Ошондуктан алымдар дагы могул хадистен ушунча пайда чыгат деп 50-60, кала берсе 100 жакын же 100 көп пайдаларды алышкан. Кала берсе бир хадистин негизинде китептерди жазышкан. Мына ошондуктан бүгүнкү сабагыбызды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып берген кыссалардан, хикаялардан, хадистердин негизинде окуп үйрөнөбүз. Өткөн пайгамбарлар тууралуу айтып берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып берген кээбир хадистерден баштайбыз. Бүгүнкү ошол сабагыбызда Ибрахим алейхиссалам тууралуу хадис. Ибрахим алейхиссалам бул пайгамбарлардын атасы жана ошол ханифия ахли таухид элинин имамы, ошол Аллахтын динин толук жеткирген муахид пайгамбар
болып есептелінеді. Оқи тұрған хадистеріміз, мына шол пайғамбарлар тарихыны, қыссаларын оқып үйренгенімізде біз ошол хадистерге негізделіп үйренеміз деп айттық. Емі оқи тұрған хадистеріміз Имам Бухари рахимахуллаһ риwayat қылған хадистер, же Имам Муслим риwayat қылған хадистер, же муттафақун алейх болған Имам Бухари рахимахуллаһ да, жана Имам Муслим рахимахуллаһ да риwayat қылған хадистерді оқып үйренеміз. Төменгі хадисті Имам Бухари рахимахуллаһ риwayat қылған хадис, узунрақ хадис, арабшасын оқуай, қырғызшасын оқып қоторып, пайдасын алып, түшүндүрмөсүн алып кете беребиз. Абу Хурайра радыяллаһу анхудан риwayat кылынат бул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: Ибрахим алейхиссалам аялы Сара менен хижрат кылып бир шаарга келишти. Сара бул Ибрахим алейхиссаламдын аялы. Сабакты жакшылап күн коюугабыз. Ошол Ибрахим алейхиссалам аялы Сара менен бир шаарга кирип келишти. Ошол шаардын падышасы залым болгон өкүмдарлардын ошол падышалардын бири эле. Ошол падышага кабар жетти: Ибрахим эң сулуу аялы менен кирип келиптир деп айтышты. Сенин шаарыңа Ибрахим сулуу аялы менен келиптир деген кабар жанагы залым падышага жетти. Ошондо падыша элчи жиберип, о Ибрахим, сени менен бирге жүргөн аял ким деп элчи аркылуу суратат. Ибрахим ал менин карындашым болот деп айтты. Ал менин аялым болот деп айтпай, Ибрахим алейхиссалам ал менин карындашым болот деп айтты. Аялы экендигин жанагы залым падышадан жашырды. Кийин Ибрахим алейхиссалам Саранын алдына кирип, мени сөзүмдү жалганга чыгарба, мени жалганчы кылып койбо, мен аларга сени карындашым деп айттым деп айтты. Аялым экендигиңди ошол жашырдым, аларга сен менин карындашым болоруңду айттым деп айтты. Жана айтты: Аллахка ант, валлахи Аллахка ант, жер жүзүндө мен жана сенден башка момун жок деп айтты. Азыр жер жүзүндө мен жана сен гана мусулмансың. Жер жүзүндө азыр мен жана сен гана момунсуң деп айтты. Кийин аны падышанын элчилери алып кетишти. Ибрахим алейхиссаламдын аялыны Сараны падышанын ошол адамдары Ибрахим алейхиссаламдын алдынан алып кетишти. Сара жанагы залым падышанын алдына келди, анын алдына кирди. Ошондо Сара, Ибрахим алейхиссаламдын аялы, туруп дарат алып намаз окуду жана дуа кылды. Дуасыны караңыз: о Аллахым, эгер мен сага жана сенин элчиңе ыйман келтирген болсом жана фаржымды өз ауратымды күйөөмдөн башкадан сактаган болсом, бул капырды мага ээ кылып койбо, ээ кыла көрбө. Мени бул капырдан, ошол мени сакта, бул залым падышадан мени сакта деп Сара дуа кылды. Ошондо падыша Сарага колун узатып жакындай келе жаткан кезде, ошондо падыша буулуп кырылдап калды. Калай берсе буту менен жерди ошол тыта тепкилеп, жерди ошол турган жерин тытып салды. Аарач айтат: бул киши ушул хадисти риwayat кылган равилердин бири болуп саналат. Абу Салама ибн Абдурахман. Ким бул? Абу Хурайра радыяллаһу анху мындай деп айтты. Сара айтты, ошондо ойлоп калды: азыр бул падыша менин алдымда өлүп калса, адамдар бул падышаны өлтүрүп койду деп айтышат деп, анан ошол риwayatтарда жанагы падыша кырылдап жерди тепкилеп туруп калганда Сарага карап, ошол дуа кыл, мени бул нерседен кой берсин, дуа кыл дегенде, жана Сара дуа кылды, жанагы падышаны кырылдап бутун тепкилеп
Кебир рувоятларда кол иштебей калган дейт, кайра эмне? Өзүнө коюп жиберилди. Мындайча айтканда падыша кайра кырылдаганы токтоп, жерди тепкилегени токтоду. Саранын дуасынан кийин. Андан кийин жанагы падыша жакшы болуп калгандан кийин дагы кайра ордунан туруп Сарага жакын келе жаткан кезде Сара туруп даарат алып намаз окуду жана дуа кылды. О Аллахым, эгер мен сага жана сенин элчиңе ийман келтирген болсом жана фаржымды, ауратымды күйөөмдөн башкадан сактаган болсом, бул капырды мага ээ кыла көрбө. Мунун бул капырды мага жакындата көрбө. Ээ кылып койбо. Менин үстүмдөн деп мына ушундай дуа кылды. Ошондо залым падыша дагы кырылдап кала берсе буту менен жерди тепкилеп баспай калды. Ошол турган жерини тепкилеп титип салды дейт. Титип салды. Анан Сарага дагы дуа кыл деп суранды. Анан кийин залым падыша өлүп калса менин алдымда муну ушул аял өлтүрүп койду деген сөз болот деп Кайра падыша ушул 2-3 жолу жакындаганда мына ушундай абалга кептелди. Андан кийин падышага ушул 2-3 жолудан кийин падыша айтты. Жанагы адамдарын чакырып айтты. Силер мага бир шайтанды алып келипсиңер. Аны Ибрахимге кайтаргыла деп айтты. Ибрахим алейхиссаламды алдына Саранын падышанын адамдары алып кеткен кезде Ибрахим алейхиссалам дуада турган эле. О Аллахым, мына ушул аялымды ошол залым падышадан сактагын деп дуа кылып турган эле. Ошондо падыша адамдарына чакырып мага бир шайтанды алып келипсиңер, муну тез Ибрахимге кайтаргыла деди. Жана Ибрахим алейхиссаламга кайтарып берди. Кайтарууну буйрду жана ажарды ошол белек катары кошуп берди. Бир хадистерде ошол Hacer deyip gelip bir hadiste Hacer deyip gelip. O şunda Sara İbrahim Aleyhisselam'ın aldığına kayıtıp geldi. Gördünüz mü Allah-u Teala kapırdı, korkuldu dedi İbrahim Aleyhisselam'a kırıp. Buna olay aldım ağa kızmatçı katarı verdi. Bunun adı Hacer eken deyip ayıttı. Hem hadislerde, kebir hadislerde Hacer, kebir hadislerde Hacer deyip gelip. Buna şu hadis İmam Buhari Rahimahullah'ın Sahih derinde rivayet kılınan sahih hadis olup sanılır. Bu hadisten bir neçe paydalarda alıvız mümkün. Oşol paydalarda alımlar bizge çıkarıp düşündürüp bergen. En birinciden mına oşol hadisten payda alıp bizge körsötüp bergen. Mında şeytkanda oşol hadisten mani mağızını düşündürüp bergen. İbn Hacer Rahimahullah Fathul Bari'de aytıp etken iken ошол хадистердин ушул хадистен алынган пайдаларды азыр айтып өтөбүз. Жана башка пайдаларды да айтып өтөбүз. Ибн Хажар рахимахуллах айтат: "Ва фил хадиси машруийатил ихва фил ислам". Биринчи пайда исламдагы бурадарлыктын бар экендиги. Бурадарлыктын өз ара туугандыктын бурадарлыктын бар экендиги. Ибрахим алейхиссалам Сара тууралуу суралганда бул менин карындашым деп айтты. Жана сени менен ой Сара сени менен менден башка азыр жер жүзүндө бир мусулман жок деп айтты. Ошондуктан бул далалат кылат, бурадарлыкка далалат кылат. Ошондуктан ислам дининдеги бурадарлыкты эске алып Ибрахим алейхиссалам өзүнүн аялын карындашым деп айтып жатат. Аллах Таала Хужарат сүрөсүндө айтқандай эстаизу билла иннамал муъминуна ихва. Чындыгында момун мусулмандар бир тууган дейт. Аллах Таала момун мусулмандарды бир тууган деп айткан Куран-ы Керимде. Бул диндеги бурадарлык бул ата теке карабайт. Сөөккө карабайт. Бул диндеги бурадарлык иманга карайт. Эгер ата тектеги сөөктөшүңүз, бир тууганыңыз Аллах өзү сактасын Башка динде боло турган болсо, капырлык динде боло турган болсо, капыр боло турган болсо, башка бир мусулман болгон ошол бир мусулман бурадар ошол жакыныңыздан абзел.
Абзен, мына ошондуктан момун бурадарлык бул исламда бул иманга байланышат, сөөккө байланышпайт. Эгер де бир тууганыңыз исламда болсо, иманда болсо, бул нур үстүнө нур, жакшылык үстүнө жакшылык. Эгер де кимдин жакыны башка динде боло турган болсо, ал өзүнүн сөөгү болуусуна карабастан баары бир андан башка бир мусулман сөөктөш болбосо дагы, ал иманда болгондугу үчүн, ал динде болгондугу үчүн ошол башка диндеги жакыныңыздан, ошол сөөктөш болбосо дагы башка бир диндеги жакыныңыздан, ошол сөөктөш болбосо дагы башка бир мусулман бурадар абзел болуп саналат. Дагы хадистен алына турган экинчи бир пайда бул таврия колдонуу деген мубах. Таврия мубах. Таврия деген эмне? Мубах деген эмне? Мубах жасасаңыз да кылсаңыз да эч бир күнөө жок. Сооп жок. Эми мубах. Эми таврия колдонуу мубах экен. Шарият рухсат берет экен таврияга. Ибрахим алейхиссаламдан ошол падышанын элчилери адамдары келип, бул ким деп сураганда аялым деп айткан жок. Балким карындашым деп айтты. Бул жалганга киреби же жокпу? Бул ачык жалган деп айтылбайт. Балким таврия деп айтылат. Мына ушул хадистин кебир рываяттарында Ибрахим алейхиссалам бар жогу өзүнүн жашоосунда, өмүрүндө бар жогу менен Ибрахим алейхиссалам ошол өмүрүндө 3 жолу жалган сүйлөгөн экен. Мына ошол жалган айткандардын бири, мына ошол хадисте жалган айткан деп келет. Бул балким чыныгы мааниде жалган эмес бул. Бул таврия кылган. Таврия менен жалгандын айырмасы эмне? Таврия менен жалгандын айырмасы, жалган бул авалдагы нерсеге каршы болгон нерсенин кабарын берүү. Жалганды баарыңыздар жакшы түшүнөсүздөр. Жалган жалган экендиги бул баарыбызга белгилүү. Бирок таврия деген эмне? Таврия дегени эки түрдүү мааниси болгон, жакын жана узак мааниси болгон сөздү айтып, ошол сүйлөөчү узак бир маанини максат кылып сүйлөйт, угуучу адам жакын маанисин түшүнөт. Бир сиз таврия кылганда узак бир маанини айтасыз, сизди угуп турган адам жакын бир маанини түшүнөт. Мына ушуну таврия дейт. Мына ушуну таврия дейт. Угуучу адам аны жакын маанисин түшүнөт, а сүйлөөчү адам узак маанисин айтат. Сиз мына ушул узак маанини көздө тутуп айтканыңыз үчүн бул жалган деп айтылбайт. Сизди угуп турган адам жакын маанини түшүнүп, мына ушул маанини айтып жатса керек деп өтүп кете берет. Мына ушул маанини айтып жатса керек деген маанини түшүнүп алып кете берет. Буну таврия деп айтылат. Таврияны колдонууда жалган сүйлөөнүн чарасы бар, амалы бар, жолу бар. Ошондуктан жалган сүйлөө керек болуп калган орундарда мүмкүн болушунча таврия колдонган абзел деп айтышат. Буга сыйраттан мисал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өмүр жолунан, өмүр таржыбалынан мисал келтире турган болсо, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам Абу Бакр радыяллаху анху менен бирге кетип жаткан кезде, душмандардын бирине жолуккан кезде, силер кайдансыңар, силер кимсиңер деп мына ушундай сураганда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам биз сууданбыз деп айткан. Ал уккан адам суу деген уруу болгон, булар суу деген уруудан экен деп ойлоп калган. А Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам суудан жаратылган, ошол жаралгандыкты назарда тутуп айткан. Адам бала суудан жаралган. Дайша айтканда мааниден суу ал. Бир суу. Ал жанагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам силер кайдансыңар дегенде, кайдан келе жатасыңар, кайдансыңар дегенде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам суудан деп адам баласы жаратылган сууну назарда туткан. А жанагы киши болса суу деген уруу бар, булар суу деген уруудан экен деп ойлоп калган. Мына ушуну таврия деп коет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам узак бир мааниде айтса, уккан адам жакын бир маанини түшүнгөн. Мына ушул максатта бул эми жалган айтты деп жалган айтты болуп саналбайт.
Бул таврияның колдонун өкүмү эмне? Киши жалган сүйлөө арам, бирок таврия колдонуп кете берсе болобу? Ар кандай орунда алымдар айтышат. Алымдар айтышат, таврияның өкүмү баяндын өкүмүн карама-каршысына алат. Мисалы үчүн качан баян кылуу важип боло турган орунда таврия кылуу бул арам болуп саналат. Бир жерде баяндаш керек, бир нерсени айтыш керек. Бул вакытта таврия кылуу болбойт. Ошол баян кылуу арам болгон орунда баян кылуу арам болот, эми тескериси. Баян кылуу арам болгон орунда таврияны колдонуу важип дейлет. Бул баяндоонун өкүмүнүн тескерисин алат. Мисалы, качан баяндоо важип болот жана таврия арам болот. Мисалы үчүн казынын алдына барган кезде эки киши казынын алдына бири-бирин доолошу барган кезде казынын алдында кандай болсо дал ошондой айтыш керек. Ал казынын алдында таврия кылган болбойт. Казынын алдында кандай акыйкат кандай келген болсо, кандай болгон болсо, иш кандай ишке ашкан болсо ошондой айтыш керек. Ошол орунда таврия иштетүү жалган айтып болбойт. Ачыктан ачык ошол жерде жалган айтуу же таврия кылуу казынын алдында болбойт. Эми тескерисинче баян кылуу важип болгон орунда таврия иштетүү арам болуп саналат. Мисалы үчүн тескерисинче баян кылуу важип болгон орунда таврия иштетүү арам болуп саналат. Мисалы казынын алдында барганда кандай болсо дал ошондой айтыш керек. Анан өзүнүн укугун, өзүнүн пайдасын көздөп, бирөөнү жамандап, бирөөнүн акысын жеп алуу казынын алдында туура эмес сөздөрдү айтып, талашып, тартышып, жок, казынын алдына барганда жалган сүйлөнбөйт. Абал кандай болсо дал ошондой айтылат. Эми тескерисинче таврия кылуу важип болгон орунда баян кылуу арам болуп саналат. Мисал үчүн бул мисалдар менен жакшы түшүнөбүз. Мисал үчүн бир залым адам бирөөнүн акчасын сизден сурап жатат. Сиз ошол кишинин акчасын кайсыл жерде экендигин билесиз. Эгер азыр айтып койсоңуз ошол акчасы кайсыл жерде экендигин. Ошол залым адам барып ошол кишинин акчасын тартып алат. Ошондо сиз ошол таврия кылууңуз важип болот. Айтпаш керек. Мына ушундай учурда дурус болуп саналат таврия кылуу. Анткени барып зулум кылат. Бул орунда таврия кылуу важип болот. Эми мисалдарды келтире турган болсок, алымдардын жашоосунан кээ бир алымдардын ошол убагында Куран махлук деп айт деп мажбурлашканда кээ бир ахли битааттар ошол имам Ахмад заманында ошол убакытта имам Ахмад рахимахуллах жашап турган убакытта заманда мутазилелер падышага жакын болуп кетип, падыша мутазилелердин сөзүнө кирип кетип, алардын акыйдасына кирип кетип, анан алымдарды алып келип Куран махлук деп айт деп мажбурлашкан. Мына бул маселеде имам Ахмад рахимахуллахка окшош жана имам Ахмад рахимахуллах туруп беришкен булар. Канча сабалса дагы, канчага түрмөгө камалса дагы Куран махлук деп айтпай бул алымдар туруп беришкен. Куран махлук эмес деп айтышкан. Кээ бир алымдар мажбур түрдө Куран махлук деп айтышкан. Ошол заманда кээ бир алымдар таврия кылышкан экен. Ошол таврия кылгандардын бири Куран махлук деп айт деп айтса, айтат экен да, ал санап туруп Торат, Инжил, Забур, Куран төртөө махлук деп муну төрт бармакты көрсөтөт экен. Куран, Инжил, Забур, Торат, Инжил, Забур, Куран махлук дегенде муну төртөөнү көрсөтөт. Төртөө махлукпу? Бул жаралган. Таврия кылганда эмне? Ошол алым, ошол Торат, Инжил, Забур, Куран махлук дегенде муну төртөөнү көрсөтөт экен да. Анан жана уккан адам мажбурлап турган адам. Куранда да махлук деди, төртөөнү махлук деди деп анан коюп жиберет экен. Анан кээ бир алымдардан мына имам Маликтен келет,
bunun sahih ya sahih mesleğini anığın bilmedim. Bırak oşal İmam Ahmed rahimah, İmam Malik rahimahullah üyünde ilim menen alekten oturgan kezde birov yeşigini kokus tıkıldatıp kele turgan bolsa anı menen 1-2 saat süyleşip kalawa hem oşal waqtısı ketpeş üçün oşal jariyası oşal kızmatçısına aytırat eken oşal tavriya kılıp oşal iki barmağını oşal alakanına koyup durup İmam Malik bul jerde emes dep aytırat eken oşal yeşiginden kolunu çıkarıp durup barıp oşal takıldatıp kelgen adamga kolunu çıkarıp durup Moğunday kılıp duru, İmam Malik bu yerde mes deyip ayıp deyken. Anan al çıkıp, kızmatçısı, İmam Malik bu yerde yok deyip ayıp deyken. İmam Malik özü yedin içinde. Yürü, bu yerde yok da. Buna alakanda, buna o koldun alakanını körsötüp, İmam Malik bu yerde yok deyip ayıp deyken. Ha, distribütelinde amda şetkında, anıgında, İmam Malik bu yerde yok da. Yürü, üyde yok dese, çalgan olup kalat. Ha, Moğol yerde yok dese, bu tavriye olup. Buldurus. Anan oylap kalmağın anan ustaz bol yerde bizge jalgançılık üretip atat dep. Daha kiyinki payda bul zalim padişanın zalim kişinin oşol zalim padişanın belegin kabul alunun durustuğu. Oşol vaqta Hacer enemiz ne janagı padişa İbrahim aleyhisselamga hediye kılıp berdi, belek kılıp berdi. Anı kabul aldı. Sara'nın başında mecburlan alıp getişken. Alemi kaytardan ne? Oşo belek kılıp koşup berdi. Oşo zalim padişa bolusuna karavastan İbrahim aleyhisselam oşo zalim padişanın belegini kabul aldı. Yemi köyünce zalim padişalar oşo padişaların köyü aramgarılaşıp kaladı. Alardın oşo cev içkeninde oşo tapkanında tapkan tutkanında aramgarılaşıp getirdi. Oşo karavastan ona bul dalil İbrahim aleyhisselam canağı zalim padişanın belegin kabul aldı. Kebirleri surayt aram jolgo körü akça tapkandar misal üçün aram jolgo körü akça tapkandar misal üçün acılıkka civerse ihsan kılıp akçasını alıp acılıkka barsam bolu verevi dep aytışı mümkün nasıl da surayışı mümkün. Yemi İbrahim Aleyhisselam'ın hadiste zalim padişanın belegini kabul alıp atat. Yemi bu hadiske göre oşol durus. Antkeni aram jolgo körü akça tapkan kişi anı özü cevap beret. Anın kolundan sizge mubah joluna körü ötken bolsa al mubah sanala beret. Bir gana orunda durus emez. Oşol sizge berip jatkan akça birövden urdalgan ekendigin anık bilseniz anda bolboydu. Siz bilesiz. Oşol padişa birövden anık korkutup je kolundan tartıp alıp oşol akçasını sizge alıp kelip berdi, acılık kılıp keldi. Umra kılıp keldi. Bul bolboydu emi. Em padişa oşol tapkan tutkan akçasını kaydan kelgendigin bilbeysiz. Aram menen adal aralaşıp kettibi? Adaldan mı aram da mı? Aramdan mı bilbeysiz. Sizge akça berdi. Al bara beresiz, anı koldana beresiz. Oşonduktan oşol zalim padişa bir belek bere turgan bolsa kabul alu durus eken. Jana oşonda ele müşrikten dagı belekti kabul alu durus. Bir gana müşrik adamdan belegin kabul algan bolboyt oşol et maselesinde. Soyulgan jandık bol oturgan bolsa an albaysız. Antikeni müşrik janagı jandıkты soygon kезде bismillah Allahu ekber dep Allah'tın ismi menen soyboyt. Al şirk keltiret. Al kabırdın, bir kabırdın esiminen soyot, je bir daraktın, je bir yerde ıyık tutup al, oşol yerdin, je jindердин attarını aytıp soyot. Bul et aram bolup sanalat. Oşol etke baynanıştuu bolgon nerseni sizge berse an albaysız. Etke baynanıştuu bolmogon nerseni surasa, alsa bola beret. Kabul alu durus. İbrahim aleyhisselam tuuralu oşol kıssanı emki sabakta dağı ulan tavız kıskası naşol hadisten alıngan kıskaça paydalarım naşol. Allah Teala sabaktarımızı daimi kılsın. Allah Teala sabaktarımızga bereke versin. Bilbegenimizde Allah Teala bildirsin.
والله أعلم وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.